Туугандар, Москвада биздин кыргыз мекендештерибиз айына 7 миллионго чейин оборот кылып иштеп атат, туугандар. Кантип десеңиздер, дал ушундай Вайлдберриске окуп, андан кийин уже иштеп жүрөт да. Бул биздин Байгаз деген акебиз, Вайлдберрис боюнча эксперт агаларыбыз, үйрөтөт мекендештерибизди. Жана ошондой эле азыркы учурда менин укам да келип калыптыр бул жака бүгүн келсем. Мынау Нуртилек деген тамада. Кандай, укам? Ассалам. Болду абы? Бул дагы уже баштаптыр, туугандар, окупчу. Мен бүгүн по факту бир окуучусу менен сүйлөштүм жана ютубка да чыгардым интервью кылып. 7 миллионго чыгыптыр. 95-жылкы бала, элестеткиле. Бул жерден бүт үйрөтөт да: Вайлдберрис, аналитика, кантип реклама алат, кантип каталар кетирбеш керек, бүт баардыгын. Эгер кызык болсо, ушул телефон номерге байланыша бересиздер. Инстаграм аккаунтду дагы отметка кылып койдум. Бүт ушул жерге келип окусаңыздар болот, туугандар. Эң ушул Москвадагы мыкты окуткандардын бири, шеф Игорь ака, бар болуңуз. Ассалам алейкум.